رمضان رمضان الخير هل كحبيب قد تجلى. مرحبا، أهلا وسهلا فيك يا خير الشهور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Бүгүнкү сабакта, бүгүнкү хадис сабагында мен сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдин өмүр баянынан, анын жашоосунан айрым маселелерди, айрым нерселерди айтып бермекчимин. Бүгүн дагы айрым хадистерди тандап алдым. Бүгүнкү сабакта мен эки хадисти сунуштайм. Биринчи хадис Азрети Анас бин Малик разияллаху таала анхудан риваят кылынат. Ал кишинин айтымында, бир киши сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, ал айтты: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мен күнөө кылдым, мен күнөө ишин жасадым, мен жазага татыктуу болуп калдым, мага жаза берилиш керек. Мен эмне кылышымды билбейм, сиз мага ошол жолду көрсөтүңүз, мага жаза бериңиз». Мана ушул хадистен белгилүү болгондой, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары акыретке, өлгөндөн кийинки жашоого канчалык бекем ишениччү да. Эгер атайлап кайсы бир күнөө ишин жасаган болсом, анда эртең өлгөндөн кийин, кыямат күнү мен Алла Таалага жооп беришим керек. Анан Алла Таала ушул күнөө ишим үчүн мага жаза бериши мүмкүн. Ушуну ойлоп туруп, алар бул дүйнөнүн өзүндө эле жазаланалы, анан акыреттеги жазадан сактаналы деп, өзүнүн кылган ишине ушунчалык пушайман болуп, анан: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мен күнөө кылдым, мага ошол күнөөнүн жазасын бериңиз», — деп суранышкан. Экинчи нерсе, бул хадистен белгилүү болгондой, ал кезде сахабалар дагы, анан сахабалардан тышкары дагы көптөгөн адамдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, анан аларга туш келген кандайдыр бир маселе болсо, бир көйгөй болсо, аны ортого коюп, ал тууралуу анын ой пикирин, анын багытын, жол көрсөтүшүн каалашчу. Ошол эле багыт, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошол адамдарга кандай жооп берген болсо, ошол жооптор бүгүнкү күндө биз үчүн дагы, жер жүзүндөгү баардык адамдар үчүн дагы бир өтө жакшы, өтө сонун бир үлгү болуп саналат. Анан кыямат күнүнө чейин келе турган ар бир адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ушул багытынан пайда алышы мүмкүн. Кыскасы, ушул адам бир күнөө ишин жасаган, бирок кайсы күнөө экендигин ал ачыктаган эмес, айткан эмес. Бир эле «Мен күнөө ишин жасагам, мен жазага татыктуу болуп калдым, мага жаза берилиш керек» деп ойлогон. Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ага жооп берген эмес, унчукпаган. Ал киши кайра: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мен күнөө ишин кылгам, мага Алланын мизамы ушул күнөөгө кандай жазаны белгилеген болсо, ошол жазаны мага бериңиз» деп суранган. Бул кайра кайра суроо бергендигинин себеби, ал ойлогондо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менин сөздөрүмдү жакшы укпай жатат окшойт, ошол үчүн кайра кайра сураган. Бирок чындыгында ушул жерде бир өтө чоң, бир терең бир даанышмандуулук бар болчу. Азыр ошол хадистен аны биз билебиз, бизге маалым болот. Ушул аралыкта намаз убакы болуп калды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намазды аткарган. Ал киши дагы башкаларга, башка адамдарга кошулуп, ошол намазга катышкан, намаз окуган. Намаз бүткөндөн кийин ал кайра ошол эле суроону берген: «Эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мага жаза бериңиз, мен бир күнөө ишин кылгам, бир күнөө жасагам» деп айткан. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Сен биз менен чогуу намаз окубадыңбы?» — деп сураган. Ал: «Ооба, эй, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мен намаз окудум», — деди. Анда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ага өтө сонун бир, бизге бир үлгү боло турган бир, адам түгөлөккө бир жүрөккө жайгаштыра турган бир жоопту берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ушул жерде пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Билип койгула, адам кандайдыр бир катага жол койгондо, кайсы бир күнөө ишин жасаганда, ал Алла Таалага тобо келтиргенде, чын жүрөктөн эгер ал жалынып жалбарып Алла Тааладан кечирим сураса, анда анын чын жүрөктөн кечирим сурагандыгы үчүн, анын ушул жакшылыгы себебинен Алла Таала аны кечирип коет. Сени дагы Алла Таала кечирип жиберди», — деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага айткан. Себеби жакшылыктар жамандыктарды өчүрүп салат, жок кылат дейт. Ошондо сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Эгер намаз аткарсаңар, чын жүрөктөн намазды аткарсаңар, намаздын ичинде Алла Тааладан кечирим сурап, истигфар кылсаң, анан келечекте мен эч качан жамандыкка барбайм, мен эч качан күнөө ишин жасабайм, ошол күнөөгө кайра барбайм деп Аллага сөз берсеңер, убада берсеңер, анда Алла Таала мурунку, ага чейин болгон баардык айып кемчиликтер, күнөөлөр, адам кетирген каталардын баарын кечирип жиберет». Мына бул кандай сонун сабак! Айрыкча мына ушул Рамазан айында, мына ушул куттуу күндөрдө биз үчүн бул кандай бир алтын насаат, кандай бир сонун үгүт. Эгер биз намаздарыбызды жакшыртып, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан сыңары ошондой намазды аткарсак, анан чын жүрөктөн кетирген каталарыбыз, күнөөлөрүбүз үчүн Алла Тааладан жалынып жалбарып дуа кылып, анын кечиришин сурасак, анда албетте Алла Таала ошол тобого чейин болгон баардык мурунку адамдын каталарын, күнөөлөрүн кечирип коет. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир улуу мисал аркылуу ушул маселени ал кишиге түшүндүрүп берген. Анан бизге да бир улуу сабак катары аны ошол насаатты, ушу үгүттү калтырган. Экинчи бүгүнкү айтыла турган хадис Азрати Мугира разияллаху анхудан риваят кылынат. Ал киши айтат: «Мен бир жолу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен бирге жолго чыккам, ошо сапарга баргам». Анан бул дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жалпы адаты бар болчу: качан кайсы жакка бир сапарга, бир жолго чыкканда, аны менен бирге ар дайым бир же эки же үч сахаба бар болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кызмат кылуу максатында ар дайым аны менен бирге чогуу барышчу. Хазрати Мугира разияллаху анху айтат: «Биз жолго чыктык. Шаардан бир аз чыккандан кийин бир жерге жетип, анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам суу барбы деп сураган. Хазрати Мугира разияллаху таала анху улуу сахаба болгон. Ооба, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, ооба, суу бар деп айткан. Ушунда пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өзү минип жүргөн айвандан түштү. Анан түшүп, сууну алып, бир жакка басып кетти. Анан ушунчалык алыс басып кетти, ошо караңгылык болчу. Анан бир көзгө көрмөгөндөй бир жайга, бир жерге барып отурду. Биринчиден, ал доордо бүгүнкү күндөгүдөй бир эми ажатканалар үйлөрдө жок болчу да. Ошол үчүн адамдар табигый ажат үчүн тышкарыга чыгышчу, бир далага же алыс жерге ошондой барышчу. Анда адамдарга бир көрүнбөгөндөй кылып ушундай бир эмеге барган. Анан ушул жерде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам парданын маанилүүлүгүн бизге көрсөтүп берди өзүнүн жеке амалы менен. Качан адам табигый ажат үчүн барса, анда ушундай парда кылыш керек башкалардан. Анан ошол табигый ажаттан бошогондон кийин кайра келди. Анан даарат алмакчы болду. Ал бир намаздын мезгил болушу мүмкүн, кайсы бир намазга даярдык көрүү максатында ал даарат алууну каалады. Хазрат Мугира разияллаху таала анху айтат: «Бул менин бактылуулугум, мен ушул учурда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кызмат кылуу мүмкүнчүлүгүн таптым. Бир күмгөнгө суу алып, анан мен алып барып, дааратка көмөктөшө баштадым. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кадимки эле даарат алды, өзүнүн бетин жууду, анан колдорун жууду. Колдорун жууп жатканда бир кызык жагдай болду да. Ал кийген чапан же тондун жеңи тар болчу. Анан ошону чечүү кыйын болуп калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам даарат алганда, даарат үчүн жуула турган баардык дене мүчөлөрүн жакшылап жуучу. Анан бизге да ушул сүннөттү, ушундай үлгүнү калтырды да. Дааратты алганыңарда шашылбагыла, мындай эле бат эле бир шашылып, аны бүтүрүп салбагыла. Азыркы доордо кээде ушундай мечиттерде же айрым чогулуштарда ушул нерсе көп байкалат да. Эгер адамдар кийген костюм же чапан же тондун эмеси, жеңдери эме тар болсо, жаштар эме кылып коет да. Бул дурус эмес. Дааратсыз намаз болбойт. Намаз үчүн дааратты толук кылыш керек. Хадистерде кайсы дене мүчөлөрүн кандай жууш керек болсо, ушундай жууш керек, ошондо толук даарат болот да. Ушул хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн жеке мисал аркылуу бизге ушуну көрсөттү, ушул сүннөттү бизге калтырды. Анан караса, ал жеңдерин чече албай калды, анан көтөрө албай калды да ошол өйдө жакка. Ошол үчүн ал ошол чапанды, ошол тонду чечти да, чечип туруп, анын ичинен колдорун чыгарып, анан жууду. Мына, туура даарат кандай болот, ушуну бизге өзүнүн жеке мисал аркылуу бизге көрсөттү. Андан кийин колдорун жуугандан кийин башын масх тартты, андан кийин аяктарын ушу махсты кийген болчу. Азыраты Мугира разиаллаху таала анху айтат: мен эңкейип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошол аяктарынан кийген байбакты, тереден жасалган байбакты, ошол масты мен чечүүгө жардамдашмакчы болдум дейт да. Жардамдашайын, анан пайгамбар саллаллаху ушуну чечип даарат алсын деп. Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: Жок, аны чечүүнүн кажети жок, анткени мен эртең менен даарат алып, ушуну кийгенмин. Ошол даарат алгандан кийин даарат бузула электе эгер адам байбакты кийип алса, анда ар бир экинчи намаз же башка бир намазга даарат алган учурда ал ошону чечүүнүн кажети эле жок. Ал ошол байбактын үстүнөн бир аз колдорун суулап, ошону мас тартып коюш керек. Мына ушул менен анын даараты боло берет. Мына ушул жерде фикх маселесини сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге көрсөттү. Бул хадисте бизге бир өзүнүн жеке мисалын көрсөтүп, анан сахабаларга кээде жалпысынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айрым иштерди сахабалардын көзүнчө, алардын алдында, алардын көзүнчө ушул иштерди жасачу. Анын максаты өзүнүн жеке мисалы аркылуу аларга тарбия берүү, аларга көрсөтүп берүү: мына ушундай даарат алыш керек, мына ушундай намаз окуш керек, мына ушундай бул диний ибадаттарды, диний иштерди аткарыш керек деп ушундай кылчу. Анан бул жерде да байкасак, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Азырати Мугира разиаллаху таала анхунун алдында даарат алуу адебин көрсөттү. Биринчиси, адам эгер кайсы бир ат же эшек же кайсы бир хайванды, жаныбарды минип бараткан болсо, анда биринчи түшүш керек. Ошол эле жерде отуруп, бир колдордо бир эме, бири бирине уруп туруп, ушундай даарат болбойт. Эгер суу бар болсо, анда албетте ошол эмеден түшүп туруп, анан суу менен даарат алыш керек. Туура, ислам дининде эгер кайсы бир жерде суу жок болсо, анда таяммум кылууга дагы уруксат бар. Таза топурак менен таяммум алууга уруксат бар, таяммум кылууга уруксат бар. Бирок эгер суу бар болсо, анда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мисалын көрсөттү, анда ошо суу менен даарат алыш керек, аны устун коюш керек. Кичинекей бир шилтоо менен «А, болду, эми анда таяммум кылып коелу», бул дурус эмес. Андан кийин ушул хадистен бизге боло турган бул сабак, бул деген кайсы дене мүчөлөрүн даарат алуу үчүн жууш зарыл болсо, шарт болсо, албетте адам шашылбай, акырындык менен ошолорду толугу менен жууш керек. Бир аз сабырдуулук менен, шашылбай туруп, анан дуа кылган бойдо дааратты алыш керек. Анан ушундай жолу менен даараттын баардык талаптарын аткарыш керек. Ошондо гана адам намазга даяр болот, анан ошол даарат анын чын даарат эсептелинет. Андан тышкары ушул хадистерден пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ар кайсы учурда өзүнүн сахабаларына өзүнүн жеке мисалын көрсөткөнүн маалым кылып атабыз да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары дагы ушунчалык берилген инсан болушчу да. Алар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир амалын көргөндөн кийин аны бекем сактап алышты, анан ишенимдүүлүк менен аны бир аманат катары эсине тутуп, эстерине сактап туруп, аны башкаларга баян кылган, бизге дагы жеткиришкен. Ошол үчүн алардын ушул кылган жакшылыгы себебинен бүгүнкү күндө биздин колдорубузда мына бул хадистер бар, биз аларды окуйбуз. Ошол үчүн, албетте, Курани Каримди окуу бул биринчи орунда турат. Ал Алланын китеби, биз өзгөчө аны сыйлашыбыз керек, ага сый урмат көрсөтүшүбүз керек, анан аны ар күнү биз окушубуз керек. Рамазан айында өзгөчө ал окулат, бирок башка күндөрдө дагы ар күнү багымдат намазынан кийин канча мүмкүнчүлүк болсо, ошол убактыңарга жараша аны окушуңар керек. Анан мүмкүн болушунча котормосу менен окушубуз керек. Экинчиси, Курани Каримден кийин биз сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн окуп үйрөнүшүбүз керек. Андан кийин анын хадистерин биз окушубуз керек, анткени куттуу хадистер аркылуу биз сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын күндөрү кандай өтчү, кечелери кандай өтчү, ал кандай сүйлөшчү, кайсы жыйында кандай адамдар, алардын кайсы суроолоруна кантип жооп берген, анын намаздары кандай болчу, намаздарды кантип аткарчу, ушундай берилип, кандай бир шыктануу менен, бир шыктуулук менен жашоосунун ар бир баскычында бизге кандайдыр бир зор бир үлгүлөрдү, бир мисалдарды калтырган. Ошол үчүн биз Курани Каримди окуу менен бирге биз хадистерди дагы окушубуз керек, анан ошол хадистерге биз иш жүзүндө ага амал кылышыбыз керек, аларды ишке ашырышыбыз керек. Ошондо, албетте, биздин кадамдарыбыз дагы сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу издерине барып түшөт да. Бул нерсе биздин кечирилишибиз үчүн, албетте, өтө керек. Алла Таала ушул аркылуу бизди да кечирет, бизге да Алла Таала ыраазы болот. Алла Таала бул үчүн баардыгыбызга күч кубат берсин. Ва ахиру давана алхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.